Жакында эле Кытайда билим алып жаткан кыргыз студенттери жайкы эс алууга өз мекенине келишти. Белгилүү болгондой, Кыргызстандын 30 студенти Кытайдын Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясы тарабынан өткөн жылы Кытайга окууга жөнөтүлгөн. Бул 30 студент Чоң Алай жана Алай районунун тургундары. Себеби дал ушул райондор аркылуу Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясы газ куурларын алып өтөт. Бул долбоор ишке кирген соң Кытайда билим алып келген кыргыз студенттери бул компанияда иштеп баштайт. Кытайга барган кыргыз жаштары эки топко бөлүнүп, улуу державанын алдыңкы университеттеринде билимин өркүндөтүүдө. 30 студенттин окуусун, Кытайдагы жашоосун каржылоону Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясы өз мойнуна алган. Ал эми окуусун бүтүп кайтып келген соң студенттер 8 жыл Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясында иштеп берет. Андыктан Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясынын бул жардамын алар жана алардын үй-бүлөсү жогору баалайт. Студенттер ар эки айда Кытай тилинен сынак тапшырып, тилди өздөштүрүүнүн үстүндө. Мындан тышкары Кытайда түрдүү экскурсиялар уюштурулуп турат. Кыргыз студенттеринин окууга болгон ынтызарлыгын кытайлык мугалимдер дагы жогору баалап жатышат. Кыргызстандан барган жаштарды алар болочоктогу кесипкөй адис катары көрүп, аларга болгон жардамын көрсөтүүдө. Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясынын башка директори Гуань Синлаянын айтымында, каникулдан кайтып Кытайга барган кыргыз студенттери Сиань мунай университетинде адистеги боюнча билим алууга өтүшөт. Ал эми Транс-Кыргыз Газ Пайплайн Компания Лимитед компаниясы жаштардын татыктуу жана сапаттуу билим алуусу үчүн бардык шартты түзүп берүүгө даяр.